Акыркы бир жумадан бери сасык, тумоо жана курч респиратордук вирустук инфекцияга чалдыккандардын саны 24% өстү. Бул тууралуу Саламаттык сактоо министрлиги ыкчам маалымат таратып, жалпы 4,5 миңден ашуун адам катталганын, анын ичинен бир учур COVID-19 инфекциясы экендигин билдирет. 13 ноябрдан баштап 19 ноябрга чейин 4665 учур катталды курч респиратордук инфекциялардын. Ошонун ичинен бир гана случай ушу грипп болуп тастыкталды лабораторуна. COVID-19'dan бүгүнкү күндө Чүй областында бир гана бизде учур бар. Сасык, тумоо жана курч респиратордук вирустук инфекцияга чалдыккандардын жарымынан көбү, тагыраагы 64% 14 жашка чейинки балдар. Адистер бул мурдагы жылдардагыдай эле көрүнүш экенин айтууда. Балдардагы жана чоңдордогу сасык тумоонун алдын алуу үчүн дарыгерлер гигиеналык эрежелерди сактоону, бетқап кийип жүрүүнү, эл көп чогулган жерлерге барбай, сасык тумоо менен коронавируска каршы эмделүүнү сунуштайт. Өзү билимдик менен балага ашыкча дары берген туура эмес да. Сөзсүз түрдө дарыгердин кеңешин алып, балага керектүү дарыларды, керектүү жардамды көргөзүшүбүз керек. Айрыкча ашыкча туура эмес дары берүү дагы бала сүзөктөп көпкө ооруганын себеби, бала айыкпай кайра бир күчөп кетип, жөтөлүп, пневмонияга өтүп кетип, бронхитке өтүп кеткендердин дагы себеби бул ата-энелердин балага кайдыгерлик карагандыгы да. Парацетамол берип коет, же кандайдыр бир антигриппин берип коет, баланы таштап коет да үйгө. Өзүнүн үй бүлөлүк дарыгерине кайрылбастан ооруканаларга барып, ооруканаларда кезек көбөйтүп, ошол жерден кайра башка инфекцияларды жогузуп алып атканы дагы ошол себептен. Өлкө Орусиянын гриппол вакцинасынын 100 миңдей дозасын сатып алган. Ушул күндөрү тоокел топтогу адамдар сасык тумоого каршы акысыз эмделүүдө. Мындан тышкары Ордо калада 7 жекеменчик медициналык борбор акы төлөнүүчү эмдөө жүргүзөт. Вакцина алгандардын саны учурда 87 миңден ашты. Грипполду бардык адамдар чакырып атабыз. Биринчи медиктер өзүбүз алып атабыз. Экинчиден мугалимдер, госслужбада иштегендердин баары. Анан садиктегилер, карылар үйүндөгү жана детский домдогу. Учурда сасык тумоо, курч респиратордук вирустук инфекция жана COVID-19 менен ооругандардын саны боюнча эпидемиологиялык абалга мониторинг жасоо иши улантылууда. Бактыгүл Султанбек кызы, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.